Саламатсыздар бы, эфирде сайт қабар түрмегі, Ана Гүлшайыр Турдали қызы таныштыра. Бажы қызматының мұрдағы төраға орын басары Райымбек Матраимов Қырғызстандан қачып чет өлкөгө чығып кеткені бойынша маалымат чындыққа қоушпойт. Бұл туралы анын ағасы депутат Искендер Матраимов Марал радиосына хабарлады. Анын енеси Бишкекте екенін, қызматтан кеткенден кейін денсаулығын чыңдап жатқанын айтып, интернетте тараған материалдарды қаралоо деп атады. Интернет блогтарында коомчулукта Райым Миллион деген ат менен таанымал Райымбек Матраимов Кыргызстандан качып кеткени тууралуу кабарлар тарап жатат. Ал 23 ноябрда өкмөт башчы Сапар Исаковдун буйругу менен бажы кызматынын төрага орун басарлык кызматынан алынган болчу. Республика Атажурт фракциясынын мурдагы лидери Өмүрбек Бабанов жана марком депутат Жыргалбек Калмаматовдун ордуна келүүчү депутаттарга ушул жумада мандат тапшырылышы күтүлүүдө. Бул тууралуу бүгүн массалык маалымат каражаттарына борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришти. Маалым болгондой учурда аларга көйлүктөр даярдалып жатат. Эске салсак, 19 январда БШК Өмүрбек Бабановду депутаттык мандатынан ажыраткан. БШКны анын ордуна Жогорку Кеңештин Республика Атажурт фракциясына депутат болуп Абдыбек Дүйшалиев келиши мүмкүн экенин билдирген. Жогорку Кеңештин Кыргызстан фракциясынан депутат Жыргалбек Калмаматов ушул жылдын 1 январында каза болгон. Ал эми Кыргызстан партиясынын тизмеси боюнча депутат болуп Насыр Мусаев келери айтылган. КСДПнын курултайы февральдын аягында өтүшү мүмкүн. Бул тууралуу бүгүн 22 январда Суперкечи порталына аталган партиянын саясий кеңешинин мүчөсү, Жогорку Кеңештин депутаты Муктарбек Айнакулов билдирди. Ал курултайда партиянын ички маселелери талкуулана турганын айтты. Буга чейин депутат Рыскелди Момбеков партиянын саясий кеңешинин төрагалык кызматына экс-президент Алмазбек Атамбаевдин талапкерлиги карала турганын билдирген. КСДПнын жыйыны декабрь айында өтө турганы айтылган. Андан кийин январь айында өтөт деген маалыматтар жарыяланган. Кыргызстанда уурдалган унааларды сатуу менен алектенген уюшкан топ кармалды. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, топтун курамында кыргызстандыктар дагы бар. Алар Россия аймагынан уурдалган унааларды алып келип, Кыргызстанга сатышууда. Биздин өлкөдө болсо аларга башка номер тагылып, мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрү тарабынан мындай машинелер каттоого алынган. Айрым маалыматтар боюнча унаалар Тажикстанга жеткирилип, бангизатка алмаштырылчу. Учурда тергөө иштери уланып жатат. Лангар айылындагы турак үй толугу менен өрттөндү. Кечээ 21 январда Карасуу районунун Нариман айыл аймагынын Лангар айылында жайгашкан турак үйдөн өрт чыккан. Анын кесепетинен 154 чарчы метр турак үй толугу менен күйгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын билдирүүсү боюнча өрт меш менен мордун туура эмес түзүлүшүнөн чыккан. Адамдар жаракат алган эмес. Санкт-Петербург шаарындагы Фрунзе районунда айдоочу болуп эмгектенип жүргөн Кыргызстандын жараны күтүүсүз кырсыктан көз жумганын жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары жазышууда. Маалыматта айтылгандай, кечээ 19 январда көчөдө Жонгтон үлгүсүндөгү автобусту 37 жаштагы айдоочу оңдоп баштаган. Бирок домкрат жараксыз болуп автобус кулап түшкөн. Анын алдында калган кыргызстандык айдоочу оор жаракат алып, көп узабай көз жумган. Учурда укук коргоо органдарынын өкүлдөрү бул ишти текшерип жатышат. Өзбекстандын Фергана облусунда жаш үй бүлөнүн 11 айлык баласынын денесинен 16 ийне табылды. Маалыматка караганда тынчсызданган наристенин энеси дарыгерлерге кайрылган. Алгачкы медициналык текшерүү учурунда наристенин дене табы көтөрүлгөнү жана зара чыгаруусунда көйгөйлөр бар экени аныкталган. Ал эми рентген аппаратынын текшерүүсүнүн жыйынтыгында наристенин денесинде 16 ийне бар экени белгилүү болгон. Балдар хирургиясы борборунун жетекчиси профессор Хабибулла Акиловдун айтымында ийнелер денесинин ар кайсы жеринде, жоон ичегеде, табарсыкта, көкүрөктө, моюнда, омурткада жана жүрөктүн астында болгон. Хабибулла Акилов белгилегендей наристенин денесинде дагы 3 ийне калды, бирок алар анын өмүрүнө
куркунуч келтирбейт. Наристенин энесинин айтымында жолдошу Россияда иштегендиктен баласы эки өзүнүн апасы менен жашайт. Үйдө баламды өзүм карайм жана башка бирөөлөргө караткан эмесмин. Инелер анын денесине кантип киргенин билбейм деди ал. Дарыгерлер наристе инени жутуу албаганын билдиришкен. Себеби анын кызыл өңгөчү жана ичи жабыркаган эмес. Алар наристенин денесинде инелер атайлап киргизилиши мүмкүн экенин айтышууда. Сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы ушундай жаңылыктар менен толукталды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.